Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас Жарнама YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Жаңы роддомдун жанынан 6 сотухта курулган, чыкыйган, баардык шарты менен ушу временка сатыкка коюлду. Там издеп жүргөндөр дарегине көңүл буруңуздар. Мен турган көчө Нуржанова көчөсү, Алымбекова менен кесилишет. Нуржанова Фрунзе көчөнүн эле Бердике баатыр көчөнүн үстүңкү көчөсү. Ошол Алымбекова менен келип эле, Нуржановадан күн батышка киргенде эле сол тарапта үчүнчү ушундай тамды көрө аласыздар, забору баары коюлган. 5,5га 13,5 сотых, 6 сотых, туугандар. Бул временканын ичине кирем, болгону ушул жерге тепкич куруш керек экен, калганынын баары даяр. Бисмилля. Киргенде прихожка, дубаллары жидкий обой, потолок натяжной потолок. Киргенде бул жери чоң холл, кухняга мынакей өзүнүн орду бар, точкалары менен паровой отопление коюлган, потолок натяжной потолок, эшиктери ушундай күрөң хайтеч эшиктен. Бул жакта спальный бөлмөсү, потологу натяжной потолок, айнектери пластик. Азыр мен силерге санузел жагына тартып берем. Баардык моторчиктер, унитаздар баары алынып калынган. Мынакей душ жактары дагы баары даяр. Мына отоплениясы кирген, топкасы от менен дагы, ток менен дагы иштейт. Мына санузел, баардыгы кафелденген, потолок натяжной потолок. Кыскасы, жаңы бүткөн, туугандар, эч ким кирип жашай элек. Сатып алган болсоңуздар, келип эле жашасаңыздар болот. Баасын 32 000 доллар сурап жатат. Эгер кимге ушундай чакан временка кызыктырса, төмөндөгү номерге чаласыздар. Суулардын баары киргизилген. Бул временкада жашап, келечекте бул участоктун калган бөлүгүнө чоң там салып алсаңыздар да болот. Видеону жөнөтүп коюңуздар туугандарыңыздарга, видеого лайк басып коюңуздар.